Жоламан Шаршенбеков атаандашы Мурат Мамадовту утуп дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Беттештин алгачкы бөлүгүндө кыргызстандык балван атаандашын килемден сырткары түртүп алгачкы бир упайды алды. Андан соң каршылашынын кыймылсыз аракетинен улам дагы бир упай Жоламанга жазылды. Беттештин экинчи бөлүгү абдан оор болду десек жаңылган болбойбуз. Каршылашы Мурат Мамадов экинчи бөлүктө 2 упай алып, беттештин абалын оорлоткондой таасир калтырды. Анткен менен Жоломан Шаршенбеков өз эсебине 2 упай жазып, беттештин аягына чейин ошол эсепти кармай алды. Жалпы эсеп 4-2. Жоломан Шаршенбеков финалда. Норвегиянын Осло шаарында өтүп жаткан дүйнө чемпионаты кыргыз балбандары үчүн өтө жемиштүү болуп, кыргыз элинин сүйүүн үчүн арбытып жатат десек жаңылбайбыз. Алга Кыргызстан!